Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим! Бул артымда турган эжекебиз аябай катуу ооруп калыптыр, бир Алланын сыноосу келиптир. Бул жакта бүт ушул диагноз кагаздарын көрдүм. Узак убакыттан бери ушундай төшөктө жатат экен, химия алып. Азыр ошо тез аранын ичинде Турцияга барып операциясы үчүн каражат жетишсиздигинин айынан сиздерге чыгууга мажбур болуп турган учуру. Ушул эжекебиздин айтуусу боюнча, диагноздоруна карап, жыйынтык чыгарсак, ушул өпкөсүндө чоң шишик бар экен. Ошол шишик өтө коркунучтуу болуп турган учур экен. Ошол өтүшүп кете турган болсо, абалы оорлошуп, эжекебиз ушундай кыйналып калышына, абалы начарлап кетиши толук ыктымал. Азыркы күндө дагы аябай кыйналып, химия алып, абалы начарлап, ушул төшөктө жаткан учуру. Келиңиздер, туугандар, ушул эжекебиздин баласынын МБанк номери бул жакта, Сбербанк. Ушул эжекебиздердики, ушул жака салып, колуңуздардан келишинче ушул эжебизге жардамыңыздарды берип кетиңиздер Алланын ыраазычылыгы үчүн. Мына мен сиздерге ушул көпүрө болуп, эл менен ушул эжекебиздин ортосунда көпүрө болуп, ар дайым Алланын ыраазычылыгы үчүн кызматыңыздардабыз. Колдон келген жардамыңыздарды берип, бул жакта диагноз кагаздары бүт баардыгы бар. Ушул номерге чалып, кааласаңыздар, келип байланышып кетсеңиздер дагы болот. Алланын ыраазычылыгы үчүн өз жардамыңыздарды берип.